Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер жана окуучулар! Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакты Гарвард билим берүү тарбиялоо комплексинин экинчи класс окуучулары үчүн кыргыз тили мугалими мен, Суюнова Аида Абдыкааровна, өтүп бермекчимин. Анда эмесе, балдар, окуу куралдарыбызды даярдап, бүгүнкү видео сабагыбызды кунт коюп көрөбүз. Балдар, бүгүнкү биздин өтүлүүчү темабыз — жай мезгили. Дептерибизге числону жазып, темабызды коебуз: жай мезгили. Алгач, балдар, биринчи көнүгүүдө берилген табышмакты окуп, жандырмагын табууга аракет кылып көрөлү. Табышмакты чогуу окуйбуз. Коон дарбыз желелеп, сары гүлдөр ачкан кез. Сабиз, пияз баары өскөн, кайсы убак ушул кез? Кана, балдар, табышмактын жандырмагын таптыңарбы? Азаматсыңар. Табышмактын жандырмагы — жай мезгили. Эми, балдар, экинчи көнүгүүдө берилген тапшырманы аткарабыз. Дептерибизге экинчи көнүгүү деп жазабыз. Мында бизге төрт сөз берилген. Ушул сөздөрдү транскрипциядан чыгарып, туура жазылышын жазып чыгабыз. Үлгү катары пияз сөзү транскрипциядан чыгарылып, туура көрсөтүлгөн. Эми биз калган сөздөрдү туура жазылышын жазып чыгалы. Убак айтылышы, жазылышы убак. Кийинки сөзүбүз кез айтылышы, ал эми туура жазылышы кез. Кийинки сөзүбүз коон, туура жазылышы коон. Созулма оону жазабыз. Эгерде көнүгүүнү аткарып бүткөн болсоңор, балдар, төмөндө берилген сөздөрдү жана сөз айкаштарын окуп, эске сактап калууга аракет кылабыз. Жайында — летом, жайкы — летний, жыргап жүрдүм — замечательно отдохнул, асман көгөрүп — небо синее, безоблачное, торгойлор, булбулдар сайрайт — поют жаворонки и соловьи, сууга түшүшөт — күнгө күйүшөт, көңүлдүү эс алышат — будут купаться, загорать на солнце, весело отдыхать. Мынакей, балдар, бизге берилген сөздөрдү жана сөз айкаштарын окуп чыктык. Эми үчүнчү көнүгүүдө берилген тапшырманы аткарабыз. Мында бизге көп чекиттин ордуна ж тамгасы менен башталган сөздү коюп, сүйлөмдү көчүрүп жазгыла деп тапшырма берген. Көп чекиттин ордуна керектүү сөздү коюп жазабыз. Жайында жайлоодо жыргап жүрдүм. Кайталаймын: жайында жайлоодо жыргап жүрдүм. Балдар, сүйлөмдү көчүрүп жазып бүттүңөрбү? Азаматсыңар. Анда эмесе Чыпалак бала менен Акылайдын диалогун окуп чыгалы. Чыпалак бала: Акылай, балдар жайкы каникулда эмне кылышат? Акылай: Жайкы каникулда балдар Ысык көлгө барышат, сууга түшүшөт, күнгө күйүшөт, көңүлдүү эс алышат. Мынакей, балдар, диалогду окуп чыктык. Эми алтынчы көнүгүүдө берилген тапшырманы аткаралы. Кыш, жаз жана күз айларынын кыргызча аталыштарын эстегиле. Күз айлары кыргызча аталышын айтып чыгалы. Сентябрь — аяк оон айы, октябрь — тогуздун айы, ноябрь — жетинин айы. Эми кыш айларын окуп чыгалы. Декабрь — бештин айы, январь — үчтүн айы, февраль — бирдин айы. Эми Жаз айларын атап чыгалы. Март — жалган куран, апрель — чын куран, май — бугу. Мынакей, балдар, биз кыш, жаз жана күз айларынын кыргызча аталыштарын окуп чыктык. Эми, балдар, үй ишин белгилеп жазып алгыла. Үй иши, 7- көнүгүү. Мында бизге текст берилген. Ушул берилген текстти окуп, жай айлары кайсылар экендигин жазып чыккыла. Үй ишин белгилеп жазып алдыңарбы, балдар? Эгерде үй ишин белгилеп жазып алган болсоңор, мен силер менен коштошомун. Урматтуу ата энелер жана окуучулар, бүгүнкү сабагыбыз соңуна жетти. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.